Кайрадан Ош шаарынан жаңылыктарды дагы бөлүшөйүн эми да. Бүгүнкү боюнча кечээ Ош шаарынын келген баягы жаңы мэри Жеңишбек Токторбаевдин «Манас Ата» кафеси боюнча чыгарган чечими ызы чуусуна кайра түшүндүрмө берди. Аны окугандар дагы болсо керек. Ошол жана мен айткандай эле, жанында жүргөндөр эле башын айландырып койгондо, жаңы келген мэр билбейт, конук иликтебей туруп эле иштеп аткан кафени ушундай болду деп, жанындагылар башын айлантып койсо, иштесин деп койгон да. Эми ал деле жакшы ойдо түшүндүрмө берди. Соттун чечими бар экен, соттун чечимине эч кандай каршылык көрсөтпөйбүз, соттун чечимин колдойм деди. Бул дегени «Манас Ата» кафеси баягы соттун чечиминин күчүндө калды, өз эсебинен бузулуп, кайра калыбына келтирсин дегенчи. Ошол, достор. Анан ал сөзгө кээ бирки түшүнбөгөндөр, ошо «Манас Ата» кафесинин тарабын алгандар жок эмес, албетте. Мени сөгүп кеткен, урушуп кеткендер дагы бар комментарийде. Эми алар, мен окуп, толук окуп деле, маани деле берген жокмун. Андай адамдар боло берет. Балким, ошол «Манас Атадай» жакын адамдары же андай жалданма немелери болушу мүмкүн. Ошол эле учурда мэрдин жанындагы адамдар дегенде, кээ биркилер жанындагылар өздөрүн алып атат. Бирок сөзсүз толук айтып кетем, алардын деле күнөөсү бар. Ошол маселе көтөрүлүп атканда бирөө чыгып айтыш керек болчу: «Шеф, урматтуу мэр, бул мынандай мынандай болгон, ызы чуу болгон жер, бул жерде сот болгон, соттун чечимдери бар», — депчи. Ошол эле адамдар, мэрияда иштегендер дейбизби же мындай баягы активный болуп жүргөндөр дейбизби, ошол эле мурда ызы чуу болуп чыкканда «жабылсын, жабылсын» деп кол чабып жүргөндөр, мэрияда иштеп жүргөндөр, мурдагы мэрлердин үстүндө жабылсын деп кол чабып жүргөндөр болгон. Азыр эми ачылсын десе, кайра дагы кол чабып атышат. Мындай креслонун ушунчалык кошоматчылык кылып жамбакпай эле койгон жакшы го дейм да. Менин оюмчачы, намыс деле керек да мындайчы. Эми жеке оюм да, сиздер кандай ойнойсуздар, билбейм. Эми позиция деген болуш керек да адамдачы. Позиция деген, мыйзам деген. Мына ушинтип жамбагып, үй бүлөмү бакпай эле койбоюмбу деген ойлор келиш керек да. Эми ким келип, бирөө келип ачылсын десе деле кол чаап, жабылсын десе деле кол чаба бербейчи, баарына мыйзам болуш керек. Андан көрө креслону тапшырып берип коюш керек да. Мына, мен иштей албайт экенмин, менин колуман келбейт экен депчи, мен позицияда тура албаган адам экенмин, мен кошоматчы экенмин, ким келсе ошого кошомат кылып, сиздики туура дей берет экенмин депчи. Андай болбош керек. Ар бир жетекчинин, ар бир активный болуп өзүнүн оюн жеке билдиргендер ачык өзүнүн жеке оюн билдириш керек. Болгонун болгондой айтып, бул мындай болгон, бул мындай болгон, бул мындай кылсаңыз туура эмес болуп калат, элге мындай болуп калат, убагында ушундай ызы болгон депчи. Анан ал жерде мыйзамдуу иштеп аткан кафелер жок эмес. Мына, мени жаман көрүп аткандар болсо, ал жерде семейный деген кафелер бар. Ошто жүргөндөр, ошол жерден тамактанып жүргөндөр билесиңер, мыйзамдуу болуп эле, жакшы эле иштеп атат, налогдорун төлөп атат, ошол деле жумуш орун кылып атат. Анда ал деле, алар деле ошол жолго чейин салып алсын анда, биз жумуш орун кылайлы депчи. Бул туура эмес да. Пожалуйста, кылсын, кылбасын деген эч ким жок, кылсын, мыйзамдуу кылсын. Манас Атаны эми ар жетекчини тайлап отуруп, кимиси менен сүйлөшөм деп отура бербей, мына 3 жыл өтүп кетиптир. Дагы кимисине барып, эми кандай сүйлөштү билбейм, мындай кылып сүйлөшүп ачып алам же акча берем же баягындай кылам деп, мурдагы түшүнүк менен токтотуш керек да. Болду, бузуп, буз деди, бузуп, ордуна, калыбына келтирип коюш керек. Бул эл деген баары бир бийлик элдики. Жетекчилер менен сүйлөшө калайын деп аңдып отура бербей, ишин кылсын. Эми башка жака көчүрүп, мыйзамдуу кылып салып, эч каршылык жок.